жашоонун майда барат көрүнүштөрүнөн да бийик турган баалуулук бул биздин ден соолугубуз. Эгер адамдын саламаттыгы начарлап кетсе, анда анын жашоого болгон кабылдоосу, көз карашы да өзгөрүүгө дуушар болот. Ал эми бүгүн биз жугуштуу оорулардын бири ангина туурасында сөз кылабыз. Ангина өзү кандай оору, кандайча пайда болот, аны кандай жолдор менен айыктыруу керек? Мына ушул суроолорго жооп издеп көрдүк. Ангина бул инфекция жолу менен берилүүчү оору. Ангина воспаление нёбных миндалин, көбүнчө буну стрептококк деген инфекция вызывать этот. Ангина балдарда да, чоң кишилерде да көп жолугат. Көбүнчө катаральный ангина, фолликулярный ангина, лакунарный ангина жолугат. Катаральный ангина бул стрептококк менен вызывать этот. Мында болсо көбүнчө кичинекей балдарда, например, температурасы көтөрүлөт, слабость болот, баш ооруйт, шалдырайт, алы кетет, температура бийик болот да, эң неме симптомдор. Анан тамагын караганда нёбный миндалина кызарып шишип калат. Фолликулярный ангина деле ошондой. Анда именно жана миндалинада фолликулы деп коет, ошол жакта гнойничковый высыпание болот. Анда дагы температура аябай көтөрүлөт, 39-40 градуска чейин жетет. Шалдырайт, алы кетет, баланын суусайт. Ошо лакунарный ангина тоже адам тяжелее. Ал эми оорунун булагы болуп, оорулуу адам эсептелинип, адам жөтөлгөндө же чөчкүргөндө оору козгогуч микробтор аба аркылуу айланага тарап, дени сак адамдарга жугушу мүмкүн. Ошондой эле ашыкча үшүп калуу же тердеп кетүү, абанын чаңдап кетиши, иммунитеттин төмөндөшү дагы ангинанын күчөп кетишин шарттайт. Аны менен бирге чылым чегүү, алкоголь ичимдиктерин ичүү да ооруну күчөтүп жиберет. Эгерде оору өтүшүп кетсе, анда ал ден соолукка олуттуу зыян алып келет. Андыктан убакытты созуктурбай дарыгерге кайрылганыңыз оң. Негизи бул жугуштуу оору да болуп эсептелинет. Ошон үчүн обязательно инфекционный больницага кайрылыш керек или жакынкы мекемелерге кайрылып лечение алыш керек. Лечение алгандан кийин толугу эле айыгып кетет. Анан кээ бирки балдар болот, иммунитети слабый. Алар бат-бат ангина болуп ооруп, бат-бат кармагандан кийин хронический формага өтүп кетет. Хронический формага өткөндөн кийин ал уже кээде башка органдарына осложнение берет, например, суставтарга, жүрөккө осложнение, бөйрөктөргө осложнение бериши мүмкүн. Ошол осложнениеден, если осложнение берип бат-бат кармай турган болсо, анда уже миндалинаны алып салыш керек. Ангинаны дары-дармексиз дарылоого мүмкүн эмес. Буга кошумча өз алдынча дарыланууга болбойт. Анткени кээ бир дарылар ангинаны козгоочу бактерияларга таасир этпейт. Андыктан дарыгерлер жазып берген дары-дармекти гана колдонуу кажет. Айыккан соң 1-2 айдан кийин кайра анализ тапшырып койсоңуз ашыктык кылбас. Анткени оору козголуп кайра кармашы мүмкүн. Мына сиздерге бир азда болсо маалымат бере алдык деген ойдобуз. Айта кетчин нерсе, кандай оору болбосун, ал адам өмүрү үчүн зыян гана алып келет. Ден соолукка кам көрүү өзүбүздүн колубузда экендигин эсибизге ала жүрсөк.